Өрт коопсуздугун сактоо ар бир мекеменин башкы милдеттеринин бири. Газпром Кыргызстан ишканасы буга өзгөчө басым жасайт. Ар бир кызматкердин тилсиз жоого каршы даярдыгы белен. Буга далил Газпром Кыргызстан ишканасы өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте прикладдык өрт өчүрүү спорту боюнча кызматкерлеринин арасында биринчи мелдеши өткөрдү. Иш-чарага ишкананын аймактарда жайгашкан филиалдарынан келген 6 команда катышты. Кененирээк кабарчыбыз Кайрат Кенжебаевдин материалында. Канат Кудагелдиев Газпром Кыргызстан ишканасынын Бишкек газ филиалынын кызматкери мелдешке катышуу үчүн 3 ай бою машыгып, таямашта мыкты убакыт көрсөткөндөрдүн бири. Газпром Кыргызстандын курама командасына кирип, Россиянын Сыктывкар шаарында өтө жарышка катышып, ишкананын намысын коргосом деген тилеги бар. Башында катышабыз дегендер көп болчу, бирок жолдон машыгып атып, оор экенин билишти, же дагы убакыты менен болбой калды. Ошол аягында 7 бала калдык, 8 бала калдык бир запасной менен. Газпром менен бул биринчи жолу болуп жатат. Бирок Россиянын Газпромунда бул уже көп жылдан бери соревнованиялар болот экен. Эми быйыл эле бизди дагы кошулуп атат ошолордун катарында. Буюрса быйыл биринчи жолу барабыз. Мелдеш 3 бөлүктөн туруп, катышуучулар өрт коопсуздугу жаатына ар тараптуу жана дыккат даярдыктардан өтүшкөн. Адиске өрт өчүрүүчүлөрдөн кем калбай, тең тайлаша мыкты убакыттарды көрсөтүштү. Ал эми калыстар татыктуу бааларын беришти. Газпром Кыргызстан жоопкерчиликке чектелген коому кийин Орус Федерациясына өтүп аткан Газпром арасындагы чемпионатына катышат экен. Ошого курама команда топтоп ишкен. Эми даярдыктары мен көз карашым боюнча кыска мөөнөттө аябай жетишкендиктүү, жакшы дайындыкка жетишиптир. Эми чеберчиликтерин көрсөтүп атат. Мындай мелдештен өткөрүлүп жатканы бекеринен эмес, коопсуздукту бекемдөө менен биргеликте ишкананын кызматкерлеринин, филиалдарынын тилсиз жоого карата даярдыгы чыңдалды. Сактансаң сактаймын демекчи өрт коопсуздугуна олуттуу көңүл буруу менен бир катар кырсыктарды алдын алса болот. Биринчи жолу прикладдык өрт өчүрүү спорту боюнча биздин ишкана тарабынан мелдеш өткөрүлдү. Иш-чаранын жыйынтыгы боюнча курама команда түптөлүп, 1 ай бою машыгууларды өткөрүшөт. Андан кийин Газпром компаниясы Сыктывкар шаарында өткөрө турчу жалпы Россиялык мелдеште атсалышат. Командада 8 киши болот. Менин оюмча ар бир команда мыкты даярдыктардан өтүшүптүр. Ийгиликтүү иш, коопсуз иш демекчи Газпром Кыргызстан ишканасы өрт коопсуздугуна өзгөчө көңүл бурат. Мелдештин жеңүүчүлөрүнөн курама команда түптөлүп, Россия Федерациясында июнь айында өтө турчу мелдешке аттанышат. Кайрат Кенжебаев, Турар Анарбеков, ЛТР Бишкек шаары.